Мен атым Айбике, мен сүрөткө кичинемден бери кызыккан болчу. Бирок иш жака барган эмесмин да, мындай өзүм эле кичинемден бери кызыгып өзүм тартат элем. Анан бул жака келгеним ушул 3-жыл болуп калды. Өттө кызыгып, ушинтип апама айтсам, бул жака алып келген, эжекелер бул жакта өттө сонун, мындай көп объясняйт деп, одон көп эме кызыгым көбөйүп калды да, одон көпчө. Мен азыр более портретный жанрларга көбүрөөк кызыгып, анималистический жанрларга, мындай жаныбарларга көп кызыгам да, тарткандачы. Жана пейзаждарды, мындай сол мага кыштын пейзажын тартканды жагат. Мага өзү кыш аябай жагат. Цветтери сонун болот да, көк, ушундай. Мен эшиктеги виттерди тартканды жакшы көрөм. Эшиктерге чыгып, бардык пейзаж кылып, ошолорду запечатлеп эткенге жакшы көрөм. Ошону үчүн мен парктарга, адам көп жерлерге, сулуу жерлерге барып, сүрөттөрдү тартам. Мен келечекте дизайнер болгум келет. Ошон үчүн мен кийимдерге көбүрөөк кызыгам, адамдарды тартканды, анан мен пейзажды одон көп жакшы тарткым келет. Мен эң жакшы көргөн сүрөтүм бул аттардын сүрөтү, эки атты. Өзү аттарды өттө жакшы көрөм, анан көргөндө мен эшиктерден эме кылып көргөндө, анан телефондон дагы карап да тарткам да. Ошол жактагы көрүп калып, эсимде калып, анан телефондон дагы тарткам да, ошол жактан карап эле. Точно кылыш үчүнчү. Мен чоң атамдар жакшы тарткан элем, бирок биздин үй бүлөдө анча сүрөтчүлөр көп эмес. Бирок ошол мен кызыкканым эме чоң атамдан кетсе керек. Ушундай сүрөттөрдү карап мен дагы раса сүрөтчү болгум келет да, көпчө сүрөтчү болгум келген. Кичинемден бери көп кызыгып, тартып, любой жактан эле бардыгын тартып кете берет элем да, бардыгына көп кызыгып. Кумирим бул русский художник Михаил Врубель. Анын сүрөттөрү аябай сонун, мага өттө жагат. Анын стили сонун. Аларды көрүп мен стилдерин көбүнчө техникаларга үйрөнөм да, анан мындай жанрларын кантип тартканын, ойлорун көбүнчө билип, ошол жактан мен үйрөнөм да, кантип кылыш экен, кылыш керек экен. Мага жалбырак тартыш үчүн кызыл менен сары цветтер керек. Ошолорду смешать этип, биз оранжевый да алабыз. Анан бир слойдон полный бардык жерди перекрыть этебиз да, бардыгын. Мен көбүнчө элестетип тартам. Элестетип тартканга көрүп эмес, элестетип тартканга көбүрөөк кызыгам да. Мен үйдө болгондо, өзүм болгондо көбүнчө тарткым келет. Бирөөнүн жанында анча көп тарткым келбейм да. Өзүм отурганда үйдө ошону көбүнчө тарткым келет. Сүрөттүн пайдалуу жерлери өтө көп, мындай воображениең көбүрөөк болот, фантазияң көп болот, эс аласың да, мындай успокаивать этет, бардыгын билгенде кичине фантазияң немелериң көбөйөт да. Цветтерди аралаштырып атканда мени иштетесиң да, мындай кайсы цвет болуш керек деп. Көбүнчө өзүм отуруп үйдө бардыгын эле аралаштыра бергем да, билиш үчүн кайсы цветти аралаштырса кандай цвет чыгат. Ошентип мен үйдө дагы өзүм ушундай кызыга берет элем да, кантип чыгат депчи. Ошентип мен бардык цветтердин аралаштырын, айкалышын билип калгам. Праздниктерге көбүнчө
подаркаларды сатып албай, өзім тартам да сүрөттөрдү чө. Ар бир праздниктерге, майрамдарга өзім сүрөт тартып берем. Келечеке күндөн күнгө келем. Вторник, четверг, суббота. А бул жакта мен көп нерсени үйрөнгөм. Мен сүрөт тартканды, правилаларды, кантип туура тартышты үйрөнгөм. Сүрөтчүлүк адамдарда өздөрүндө талант болот, бирок аларга тартып туруш керек да, өнүгүп, профессионал немелерди карап, үйрөнүш керек да. Жөн эле адам тартпай эле талант деп жүрө берсе, анча көп нерсеге үйрөнө албайт. Ошон үчүн мен келечекке келип үйрөнүп турам. Мына мен сүрөттү бүттүм. Бул жалбырак, дарактан үзүлгөн жалбырак. Азыр күз мезгилинде булдай жалбырактар аябай көп. Мен бундай сүрөт тартканга 5 мүнөт эле кетет. Бирок сүрөттүн тартылышына, таталдыгына ушундай карайт да. Сүрөт ушундай оңой эле болсо, 5 мүнөт эле бүтүрүп койсо болот. Бирок кыйынраак, таталдыраак болсо, 1-2 саатка чейин кетет да, же көбүрөөк 1-2 күндөй көтүп калат да. Мен сүрөт тарткан 2 түрүнө барам. Биринчи жөнөкөй сүрөт, экинчи современный рисование. Мен современный рисованияга келдим. Мен айбыс пейнттен сүрөттөрдү тартам. Анан жана бэкграунд эрасер дегенден, ал жактан мен интернеттен алып че сүрөттөрдү бэкграундтан неме обрезать этип, анан көбүнчө мен материалдарымды иштейм, ушинтип коюп, адамдарга коюп че материалдарды, кийимдерди тартам, кантип көрүнөт адамдарга. Мен келечекте дизайнер болгум келет, ошон үчүн мен азыртан бери тартканды үйрөнөм. Телефондон тарткан оңойраак, ошон үчүн мен телефондон тартканды үйрөнгүм келет. Например, мынау бул кийим, адамга кызга кийилген кийим моделдеги да. Бир бул дагы таталдыгынан неме болот? Келгилери 2-3 саат болуп калат, оңойлору 1 саат, чарым ушундай болот да. Мен сүрөт боюнча ошо телефондон сүрөт тартканга конкурска катышкам, ал жактан мен 1-чи место алдым. Мен ошо открыткага окшош, открыткага сыяктуу сүрөт менен катышкам 8 мартка 23 февралга. 2022 жылы мен бир конкурс катышкам, 15 мамлекет болгон, ал жакта аябай көп сүрөттөр болгон, бирок мен 1-чи место алгам. Мен аябай сүйүнгөм, бул менин 1-чи ийгилигим болгон. Мен аябай сүйүнүп, кубанып, анан мен мындай конкурстарга дагы катышкым келет. Мен ошон үчүн азыр аябай көп сүрөттөрдү тартам, тынбай сүрөттөр тартып турам, үйрөнөм жаңы нерселерди, жаңы программаларды үйрөнөм. Мен кыргыздын тарыхын көп окуйм, жана кыргыздардын байыркы кийимдерин, кийимдер, мужской, женский полный карап чыгам да, журналдарды көп карайм. Ошо анан мен ошол кийимдерди заманбап стилде тартам. Кыргыздардын атын баардык дүйнөгө тааныткым келет.